бисмилляхи рахманир рахийм мээримдүү ырайымдуу жараткан алла тааланын аты менен баштаймын алла таалага алкыштар мактоолор болсун сүйүктүү пайгамбарыбыз мухаммед мустафа саллаллаху алейхи вассаламга салам салаваттар болсун туугандар сабактан алдын бир 5-10 мүнөт ошол илимий сапарлардан кичине аыноак кабар берип кетсем мурдаы күнү кечэ күндөн алдыңкы күнү мурда күнү ошол ош облусунда өзгөн районуна караштуу Жалпакташ айыл өкмөтү анын ичинде түзбел айылы адашпасам ооба түзбел бел айылы жана мраморный таш чыгат го могу бизде махмуд кашгари мечиттин сырты ошо менен жасалган деп айтылынат да анан кыргызстанда өтө жакшы бир мындай өтө көп айтканда миңге чукул адам ошол жерде жумуш менен алектенет экен жакшы миграциянын саны азайып ошол жерде үй бөлөсүн камсыздап ә, белгилүү бир сезон убагында мезгил курагында өтө жакшы болот экен ал жерде биринчи аял затына сабак болду негизи оштон аэропорттон түшүп эле чү деп бир аз шам шум этип эле сабакка жөнөдүк да кудайга шүгүр жолдун алыстыгына карабай жарым саат он болчу он бир деп эскертип барып бирок ордун толуктап бир эки жарым саат үч саатка жакын аялзатына сабак болду пешим намазына чейин ошол жерде куршап куршаптан бурулуп анан ары кирет экен ал жерге өтө бир адырлардын кокту колоттун ортосундагы өтө бир пейзаждуу көрсе көз кубана тұрған бір табиғат деген эми азыр күз келип саргайып калган учуру жазында жайында барса көп көк болып адырлар укмушда деме. ушундай бир кудай таала берген табиғат кыргызстандын көп жери баардыгы анан аялзатынын баягы талап деп коет талап деген кызыгуусу ушунчалык байкалып турду куршактан жана башка алыстан келишкен экен бир дем менен сабак өтүлүп бир дем менен суроо жооп болду кадимкидейчи анан чоң чоң апалар келген экен сабак анан эң баягындай көздө калганы чоң чоң жеңелерибиз ушундай бир балдарын бөбөктөрүн көтөрүп бир эки жарым саат үч саатка чукул сабак болсо бир бутум дебестен башка дебестен балдарын алдейлерин көтөрүп бирок сабакты кадимкидей угуп кетишти анан ошол жерде бир жакшы ымыркайдын үнү угулуп турду бирок ошол ыйлаган үн өтө бир бактылуулуктун десек болот да ал бала ыйман сөзүн угуп атат ал бала мындай ырыскылуу уюткулуу жерде турат өтө сонун бир жер болду аллага шүгүр анан суроолорунда аялзатынын суроолору өте мықты деңгейде болды ал жерде ушундай чоң суроолорду суранды да анан сунуш катары ушул сураныч деп өүн кийин эркектерге сабак болмок да экиде бешимден кийин ушул эркектерибиз көп учурда баняга көп кетип калып жатат өтө чегинен ашып дейт ошол туура негизи анткени эркек адам баня деп эле эки күндүн биринде ал жерде мен сураштырсам балдардан бир саат эмес эң кеми алты саат сегиз саат кете берет экен да эми баняга мейли ушун айына бир жумасына бир өтө зарыл болсо тазалык максатында башка бир жөн а бирок ошончо сегиз саат алты саат убал убал болуп эсептелет ошонун канчасын барса деле көп көп бара бербестен балдарына кыздарынын тарбиясына таалимине көңүл бурса бул өтө өзү үчүн дагы үммөт үчүн мамлекет үчүн пайда болот мына азыр окуу учуру башталды ата энелер балдардын билимине көп отуруш керек күнүгө акмалап карап кандай болуп атат күчү жетпеген тили түшүнбөгөн түшүнүгү түшінбі жетпеген нерселерди репетитор жалдап той той аштагы ысырапкорчулукту бир аз экономдоп үнөмдөп сарамжалдап балдардын біліміне чаптасақ жакшы болады анан андан чыгып ә... пешим унаанын ичинен эле шам шум этип эле анткени убакыт таяп калды да биз өтө кысталыш убакытта бардык алыс экен ыраак анан эркектерге сабак болду жакшы болду мечитте мечиттин аурасы жакшы салынган экен сонун экен эркектер мындай бир айылдын элеттеги суроолор бөлөкчө го болуп аткан суроолорду беришет жакшынакай болуп ошол жерде намазга бекем баардыгы мындай ниет кылышты намазга келе электери тұрғ, толук тургуза электери мынакей жыйын терим жыйналып ә, аткан учур үшүлөүн зекеттерин чыгарууга абдан ниет кылышты имамдын өзү жок экен имамдын өзү тилекке каршы ошо жана уулун үйлөп нике менен алектенип жүргөн экен бирок айтымына караганда абдан жакшы киши деп айтышты зам сопу жүрдү абдан жакшы кишилер экен аллах таалам ошол имамдын ошол жалпак айылы түз белдин уулун никесин бекем кылсын жакшылыктарды берсин кудай таалам э анан ал жер бүттү дагы кечкисин келдик кайра эле учак менен учуп түндө бир эки үч саат уктап эле сапарга даярданып эртең менен багымда ток көлгө чыгып кеттик ошондо кечэ күнү болуп атат да кече күнү көлгө чыгып түп районунда чолпон деген айыл бар экен абдылла каары ошол муфтийибиздин кеңешчиси азирет муфтийдин чакырып уюштуруп жаңы салынган мечит экен эки жыл болгон жаңы салыныптыр ошол мечитке барып сабак болду ал жерде да биринчи аял затына эки жарымда анткени жол узак жол билесиз көлгө экинчиден жолдордун могу корумду чок далдан ары жагы жасалып атат да ошол жолдор тезирээк бүтүп кетсе деп кудайдан тиленип ошол жерге көңүлдүрөөк мындай тыкыр көңүл буруунусун каалайбыз анткени көлдүн тегерегинде жолдор жакшыраак болсо келип кеткен туристтер жана башкага жакшы болот да эртең аэропорт бүтүп калса дагы анан аялзатына сабак абдан жакшы болду мен таң калганым чолпон айылында туугандар бул көлдүк көлдүктөргө тартып атат да дебеш керек биз мусулманбыз биз баардык областтын адамыбыз керек болсо кыргызстан бир тутум элбиз баардыгыбыз бир бул диндин негизинде ыймандын негизинде ошол жердеги апалардын суроодо кат жазганда каталар өтө аз болду бул бир экинчиси жүрөктөрү таза дагы анан бир дагы ушинтип арыздануу даттануу анан талак суроо маселесин укпадык таң калыштуусу абдулла бей алла разы болсын күткөнбүз да эми азыр арыздануулар болот даттануулар болот азыр талак суроо болот деп күтүп отурсак бир да келбеди бир эле маселени сурады жанагы мен күйөөммөн телефондон талак сурап ажырашайын деп атам ошол уруксатпы деп анда дагы ошентсем болобу деп анан жок талак сурабаңыз жашап кетиңиз десек кадимкидей ошого ынанып күлүп жайнап эле сабакка мындай ичи толуп калды да анан ошого аябай таң калдым бара бара биздин региондордо жерлерде ошол даттануу маселеси эмес балким сыйлоо маселелери көтөрүлсө жакшы болот анан ошол жерде бир эжекебиздин эми келиндин эжекебиздин суроосу келди мен күйөөмө канткенде жакшы аял болом дегенчи мен канткенде күйөөмө жакшы аял болом деп анан ошол суроону биз сактап койдук эртең анан жанагындай китепкана ачыла турган болсо жети областтан алган уникалдуу суроолор деп коюп коебуз да кийинки муун көрөт да анан ошого жакшы эскерүү маанисинде аябай бир купулубуз толду анан суроо жооптордун деңгээли дагы мыкты болду анан кыз баланы тарбиялоо туурасында болду ал жерде анткени турмушка кыз баланы тарбиялап жеткирүү негизги байлык кыздын уяты ыйманы деп анан абдыллакары бүткөндөн кийин дем салды бир сыйра дем салып мен эркектерге чейин бир аз тамактанып асырдан шамга чейин болмок да анан асыр намазын окуп шамга чейин эркектерге сабак болду кенен сабак болду мындайча айтканда биринчи жазуулар аз келди кат түрүндө анан ооз еки жандуу суроолорду бериңиздер деп баардык ичиндеги көмүлүп жаткан бүт зарыл зарыл көйгөйлүү суроолорун сурап шамга чейин болду анан шамды бир аз беш он мүнөт кечиктирип шам окуп карасам мындай тойбой калгандай да кээде тамакка тойбой адам тамшанып калат го анан өзүмдү кечире албадым негизи атам менен барып сүйлөшүп бүгүнкү сабакка келиш керек да түнөп кайра эртең менен чыгып анан купулум толбоду өзүм жок дедим мынтип кетип калсам менин да купулум толбойт өзүм өзүм нааразы болом бул кишилер деле мындай супсак калып кетет дедик да анан шамдан кийин бир куфтанга чейинки бир жарым саат дагы отурдук бир саатка жакынбы жарым саат аябай суроолорун берип суроолор калбай калганда анан дубаны кылып анан бир аз тамагын жеп анан айылға атабызга да бардык курсант болуп батасын алып бүгін эртең менен анан чыгып келип қалды, аллага шүгүр сабакка кыскача ошондой бир туугандар